2020 жыл ары оор, ары катаал жылдардан болду. Көптөгөн улуу адамдарыбызды алып кетти. Дос туугандарыбызды алып кетти. Ал тургай бир туугандарыбызды алып кетти. 2020 жыл ушунусу менен мүмкүн дос туугандын кадырын билгиле деп кетти. Акыйкат менен жалгандын ортосун ажыраткыла деп кетти. Айтматовдун тили менен айтканда, канткенде адам баласы күндө улуу бойдон каларын үйрөнгүлө деп кетти. Өлүмдүн актыгын, өмүрдүн кымбаттыгын туйдуруп кетти. Деги эле жылды жаман деп айтпайт экен. Адам баласы келечектеги жакшылыктан гана үмүт кылып жашайт тура. Ошондуктан мына босоо кирип келген жаңы жылыңыздар менен баарыңыздарды куттуктаймын. Келе жаткан жыл уй жыл экен. Уй жаныбар 4 түлүк малдын ичинен этти, сүттү берекелүү бергендиги менен айырмаланып турат. Окумуштуулардын эсептөөсү боюнча ар бир адам өмүрүндө 10 000 литрдей сүт ичет экен. Академик Павлов табият тартуулаган эң кымбат азыктардын ичинен сүттүн касиетин жана ошол сүттү берген жаныбардын өзүн жогору баалагандыктан голландиялыктар уйга эстелик тургузушуп, астына кыска гана биздин энебизге деп жазып коюшуптур. Биздин ата бабалар дагы жакшылыкта майлуу сүттүү болсун деп тилек айтышат. Ошол майды да сүттү да берген мал бул уй жаныбар. Андыктан келе жаткан жаңы жылыбыз уйдун мүнөзүндөй тынчтыктын жылы болуп, элибизге, анын ичинде биздин Ош мамлекеттик университетинин жамаатына, анын ичинде Кыргыз филология факультетинин жамаатына, биздин студенттерге майлуу сүттүү жылдардан болсун. Ар дайым аман болуңуздар, дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен.